Бүгүн Ош жана Баткен облустарында жер титирөө катталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Сейсмология институтунун маалыматына ылайык, саат 2:44 Ош облусунун Өзгөн районунун аймагында күчү 2 балга жеткен жер титирөө катталган. Ошондой эле саат 4:39 да Баткен облусуна жакын аймакта очогунда күчү 3,5 балга жеткен жер титирөө катталган. Ал Баткен районундагы Үчтөбө айылынын түштүк-чыгышка карай 10 чакырым, Самаркандык айылынын түштүк-чыгышка карай 18 чакырым, Рават айылынан түштүк чыгышка карай 26 чакырым, Лейлек районунун Лейлек айылынан түштүк чыгышка карай 34 чакырым аралыкта катталган. Жер титирөө Үчтөбө, Актатыр, Самаркандык айылдарында 3 балл, Рават, Лейлек айылдарында 2,5 балга чейин сезилген. Алдын ала маалымат боюнча жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок.